массалык маалымат каражаттары турат. Мен силер аркылуу кайрылат элем да. Ушул ак буранын боюндагы элге же болбосо мыйзам тосуп алган ишкерлерге дагы бир жолу кайрылам. Өзүңүздөр жардам берип, шаардыктарды сыйлап, элди урматтап, биздин кызматкерлерди кыйнабастан өзүңөр жардам берип, ушул нормаларды сактап, тосуп алган объектилериңерди өзүңөр бузуп, эл үчүн бошотуп бергенге мен чакырам, дагы бир жолу кайрылам. Буга чейин да кайрылдык. Бүгүнкү күндө да кайрылам. Мына эртеңден баштап, bir 3-4 күндөн баштап жолдун наркы өзүнө өтүшөт да. Ал жакта көптөгөн объектилер бар экен. Мен суранам ошолорду. Нормаларды сактап, өзүңүздөр бузуп берсеңиздер. Бул бардыгы түгөлүп, элге пайдалуу, элге керектүү иш болот. Мен дагы түшүндүрүп айтам. Наоборот, ушул проект бүтүп калса, ушул суунун боюнда турган кафелерге, сода түйүндөргө наоборот пайда болот. Азыр адам келбей аткан болсо, ошол жерде 100 миңдеген адамдар күнүнө баса турган проект болот. Өзүңөрдүн семейный бюджетиңерге дагы ушул пайдап келе турган проект болот. Миңдеген туристтер басат ушул жерде. Ошол жерде силерге чоң пайдасын алып келет деп ойлойм. Ошон үчүн тоскоолдук кылбай ачып бергенге мен чакырат элем. Рахмат, көңүл бурганыңыздарга.